Капарали кызы Анара. Мен азыркы убакта төрт баланын энесимин. Мен боор оорусунан көп жылдан бери жабыркап келе жатам. Азыркы убакта ичим ишип, Турция мамлекетинде пересадкага даярданыш керек болуп жатат. Кайдыгер карабай, жардам берип коюшуңуздарды суранам. Мен төрт балам үчүн жашашым керек. Алдын ала рахмат, чоң кыргыз элим. Урматтуу кыргыз элим, ушу орозо айында кайдыгер карабай, апама жардам берип коюңуздарды суранабыз. Апам дайыма жаныбызда болуш керек. Биз апамды жакшы көрөм. Ошо орозо айында апама жардам берип койгула, Кудайга да сооп болот. Болуп келет, апам өзүм карап. Урматтуу кыргыз элим, ушу келинимдин төрт баласы бар, ушуга кайдыгер карабай жардам беришиңерди суранам. Бизди, ушу келинди сыйласаңар, Кудайым силерге берсин. Ушу ыйык Рамазан айында жардам бергениңерге биз чоң рахмат айтабыз. Ушу келиним жакшы болуп, ушу балдарынын пешенесинде бирге болуп жашашына тилектешпиз. Биз силерден суранам, эч качан кайдыгер карабай жардам беришиңерди суранам.